UTRK Batken телеканалынын эфири түрмөгүн түз эфирдеги маек программасы улантат. Берүүнү мен Бермет Манас алпарам. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз мурастоо тууралуу атайын адистенгенин маалымат алабыз. Андыктан каналды которбой биз менен чогултуп туруңуздар. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Жусупова Кыял Дүйшөгуловна, Баткен шаарынын мамлекеттик нотариалдык конторасынын мамлекеттик нотариусу. Бүгүн бизде конокто. Амансызбы? Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Рахмат. Эми Кыял Дүйшөгуловна, айтсаңыз деги эле ушул халк арасында ушул мурас аныктоо, ушулар тууралуу бир элге кенен маалымат көрсөтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу түз эфирден көрүүчүлөрү. Биринчиден бул мурасты мурас бул өлгөн адамдын мурастык укугун алып кетүү болуп эсептелинет. Бул 1118 жарандар кодексинин беренесине ылайык жүргүзүлө турган нерсе. Мурасты эки жол менен керездөө жана мурастык мыйзамдуу мураскерди аныктоо жолу менен мурас өткөрүлөт. Бул керез жолу өзүңүз аты айтып аткандай өзүнүн тирүү кезинде керез берүүчү мурас берүүчү адамдын өзүнүн ой пикирин тирүү кезинде жазып калтыруусу керез болуп эсептелинет. Ал эми мурас мыйзам жолу менен мурасты алуу бул өлгөндөн кийин мыйзамдуу күчүнө кирген өлгөндүгү жөнүндө күөлүктүн негизинде же болбосо өлгөндүгү тууралуу аныктоочу күөлүктүн негизинде адамдын өлгөндүгүн аныктагандан кийин ошону мыйзамдуу жолу менен аныкталган мураскерди табуу мурастоо жолу болуп эсептелинет. Бул мурасты ачуу ордо мураскер өлгөн мураскердин акыркы жашаган орду менен жана эгерде ал жашаган жери белгисиз болсо анда эң негизги кыймылсыз мүлктүн турган жайгашкан орду боюнча ал эми ал да жок болсо кыймылдуу мүлктүн жайгашкан орду боюнча табылат мурастын орду болуп. Ал эми мурастын ачылуу мөөнөтү 6 ай аралыгында өлгөн күндөн баштап 6 ай аралыгында ачылуу мөөнөтү болуп айтылат. Бул көбүнчө бизге ушундай маселелер келет. Азыркы мезгилде мыйзамда ошондой дагы бир жеңилдетилген жолу каралган. Биздин көбүнчө мына Баткен регионунда адамдардын көбүнүн баягы билбестиктен мөөнөтүн өткөрүп кайрылышканда. Мөөнөтүн өткөрүлүп кайрылганда бул ошол эле жарандар кодексинин 1153 беренелерине ылайык калыбына келтирүү мөөнөт өтүп кеткен мөөнөттү калыбына келтирүү жолу менен сот аркылуу менен кайра калыбына келтирип анан берилиш керек. Ошондой эле азыр жеңилдетирилген учуру мыйзамды по факту азыр ошол адамдын мураскери жашап аткан мезгилде бул нерсени баягы мөөнөтүн калыбына келтирүү процессин өтпөстөн азыркы мезгилде адамдарга жеңилдетилген жолу менен по факту адамдарга мурас укуктарын таап берип атабыз. Ошондой эле экинчи керез жолу менен мураскерди аныктоо бул жогоруда айтылгандай адамдардын өзү тирүү кезинде менин мураскерим деп таап берген учурда бул керез аркылуу мураскер болуп эсептелинет. Биз азыр көбүнчө учурларда биз адамдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө айтып атабыз эгерде өзүңүздөрдүн эркиңиздер боло турган болсо адамдар керез жазып койсоңуздар бул адамдардын көп кийинки талаш тартыштан кийинки көптөгөн түшүнбөстүктөрдөн коргой турган мурасты коргой турган жолу бул керез калтыруу болуп эсептелинет да. Керез калтыруу эки жол менен өткөрүлөт. Бирөөсү жөнөкөй жолу менен экинчиси купуя түрүндө. Жөнөкөй жолу адам өзүнүн эң негизги биздин алдындагы эң мындай как требование десек адамдардын акыл эси жайында болуш керек. Кайсы маалда болсо дагы купуя боло турган болсо да жөнөкөй керез калтыруу учурунда болсо дагы адам өзүнүн акыл эсин өзүнүн каалоосун
kağıt yüzünü çürüp, anı biz arkalı köylendirip, notariuslar arkalı, ne обязательно госпоча частный деп бөлүнбөйт. Ошол нотариус аркылуу көйлөндүрүлүп, кирес алып койгон оң болуп эсептелинет. Ал эми купуя, бул купуя деген өзү аты айтып аткандай, ал мурас, ал айтылган өзүнүн каалоосун, кирезин эч ким билбейт. Анын процесси ал өзү жаскандан кийин эки эшиктеги эки күөнү алып күөнү негизинде нотариус аны күөлөндүрүп, атайын конвертке салып, анан катып коюу жолу менен бул купуя кирес болуп эсептелинет. Ошондой эле мурасты кирести жасап аткан мезгилде, мисалы биз анынын канча укаты бар, канча мүлкү бар, эч кандай аны текшербейбиз. Анын болгон ошол акыл эси жайында болгонун гана тастыктаса, башкасынын бардыгы өзү каалаган, мисалы жок буюмдарды деле мурас кылып, кирес кылып жасалат. Бул просто ал адамдын өзүнүн эрки. Ошол эркин кагаз бетине түшүрүп бере алат. Чоң рахмат. Кыял Дүйшөгуловна, ана жогоруда айтып өттүңүз, ушул керез деп бизде көбүнесе жарандар арасында ушул маалыматтын аздыгынан дейлиби, керезди ооз эки түрүндө эле айтып коет дагы, жазуу түрүндө жазбайт. Бул сиз айткандай, кийин бир чыр чатактарга талаштар чыгып келиши мүмкүн. Ошондуктан ушул ооз эки керездер ушул юридикалык күчкө ээ боло алабы? Да, сиз туура айттыңыз, бул өзү мыйзамда ооз эки деген нерсе каралган эмес. Бул милдеттүү түрдө керез нотариус аркылуу көйлөндүрүлүш керек болот. Ал ансыз анын юридикалык күчкө ээ эмес. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, баардык кагаз жүзүндө болуш керек болот. Демек кагаз жүзүндө жазып калтырыш керек. Жүзүндө калтырылганы мыйзамдуу болуп эсептелинет. Эми ошол кимдер мураскер болуу укугуна ээ болот? Мураскер болуу бул дагы деле ушул жарандар кодексинде каралган. Биринчи кезектеги мураскер болуп бала бакырасы, ата энеси, алган жары, түгөйлөрү, аялы, күйөөсү, андан кийинки мураскер болуп бир туугандары, анан бир туугандары жезде, байке. Ар биринин өзүнүн жарандык кодексте көрсөтүлгөн ар бир өгөй бала, өгөй ата болуп, ар биринин өз кезектери менен биринчи очереттеги, экинчи очереттеги деп кезектери болуп көрсөтүлгөн. Акыркы мезгилде анын акырында анан кийин керес, эгерде керес жазылган болсо, кересте андай каралбайт. Керести кимге кааласа жаза алат. Биринчи очереттеги, экинчи очереттеги деп белгиленген эмес, өзү каалагандай мурасты өзү каалаган адамга жаса алат. Бул тирүү адамдын баягы мурастоо, мыйзамдуу мурастоо менен керездеги мурастоонун айырмасы ушунда да, керезди кимге кааласа өзү жазып бере алат, андан эч ким талаша албайт. Ал эми мурастоодо ошол жарандык кодекстин кезектөө кабыл алуу кезеги менен аларды биз таап бере алабыз да. Таап бере аласыздар. Чоң рахмат. Эми айтсаңыз, мына ушул 2023 жылдагы кабыл алынган мыйзам ушул мурастоо боюнча эски мыйзамдан эмнеси менен айырмаланат, кандай артыкчылыктуу жактары бар? Мындан айырмасы быйылкы жылдын 9 мартында жаңы мыйзам кабыл алынды. Бул нотариат жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Мунун айырмасы мурда мыйзамдарда бизде өзүңүздөр билгендей жеке нотариус жана мамлекеттик нотариус болуп бөлүнөт. Ошол жеке нотариуска дагы азыркы мурда биздин айырмабыз мамлекеттик нотариус менен жеке нотариустун айырмасы ушунда болгон. Алар мурасты адамдарга мурастоо процессин жүргүзө алган эмес. Азыркы мыйзамда бул мурастоо укугун и жеке нотариустар дагы и мамлекеттик нотариустар дагы жүргүзө алат жер жерлеринде. Ошонусу менен айырмаланып калды азыр. Мурда мамлекеттик нотариус менен жеке нотариустун айырмалары бир эки функцияларды аткарууда өздөрүнүн ишмердүүлүгүн аткарып атканда бир эки функциялардан айырмаланып жүргөн. Ошолордун бири ушул мурас берүү укугу болчу. Азыр эми мамлекеттик нотариус сыяктуу эле жеке нотариустар дагы ошол мурасын бергенге укугу бар болуп калды. Ошон менен айырмаланып, ошон менен бул нерсе адамдардын мамлекеттик нотариуска болгон
болгон баягы очерет күтүү, башка мындай ыңгайсыздыкты жоюу максатында азыр бардыгын мамлекеттик нотариуста, жеке нотариуска дагы бардай тең укукту бергендиктен адамдарга жеңилдеп калды. Чоң рахмат. Эми дагы мөөнөтүнө токтолуп кетсеңиз, ушул мурасту ачуу, мурасту мөөнөтү канча убакытта болушу керек? Ачуу мөөнөтү адам кайтыш болгон күндөн баштап, же болбосо сот ушуну кайтыш болду деп тапкан күндөн баштап 6 ай аралыгында мурас кабыл алыш керек болот. Андан кийин ошо ал мөөнөтүн өткөрүп чөйрө турган болсо, мөөнөттү сот аркылуу гана калыбына келтириш керек болот. Татаалдашат, э? Да, ошону жогоруда айттым, ошону эгерде калыбына келтирүү дагы бир адамдарга жеңилдетилген жолу по факту принятие наследства деп коет. Эгерде ошол жерде чындап азыркы мезгилдерде бизде мурасты ачып алып кемпири жашап баягы билбей калдым эле атамды 84 жылы же болбосо 90 жылы атам кайтыш болду эле, бирок мен мурас кабыл алуу мөөнөт алта экенин билбей жүрө бериптирмин баягы деп адамдар кайрылып келишет да. Ошондо эгерде чындап по факту ошол жерде жашап атканы анык болсо, аны дагы мыйзамдуу кагаздардын негизинде далилдей алса, анда мөөнөтүнө калыбына келтирбей мураскер деп таап бере алабыз. Чоң рахмат. Эми көбүнесе бизде жарандар арасында ушу кандайдыр бир мүлктү мурастоодо, жерди мурастоодо, ошол жашап жаткан үйүн мурастоодо аларда керектүү документтери жок, документке маани берип көңүл бурбай калышат. А мындай учурларда кандай болот? Эгерде азыр сиз айткандай көбүнчө документтердин баардыгы кызыл китеп деген башка деген түшүнүктөрү жок адамдар жүрө берген, эми азыр баардыгы санариптештирүү болуп атпайбы, ошол мезгилде адамдар ушул көйгөйлөр менен көп кайрылышып атат. Буга бизден биринчи эле адамдар келген адамдардын ар бир биз эми ушул бүгүнкү күнгө чейинки мына сиз эртең бери айтылып аткан 2023 жылдын 9 мартында кабыл алган мыйзамга чейинки мыйзамдагы 2002 жылдагы мыйзамда бул мыйзам башынан баштап келатат. Ошол мыйзамда дагы жазылган баардык биз азыр үйлөрдү калыбына документтерди калыбына келтирүүдө бүт мекеме ишканалар менен биргеликте адамдарга мүмкүн болушунча жардам берүү максатында биргеликте иш алып баратабыз. Алар мисалы ошол кызыл китептерди өлгөн китеп кишилерге кызыл китеп берилбейт. Биринчиден буларга токтом. Баягы 2002 жылдарда системный деп айтылган токтомдор чыккан. Токтомдорду алып келүү биринчиден архивге жумшалат. Эгерде токтомдору жок болгон болсо, таптакыр архивте да жок болгон болсо, анда айла жок сот аркылуу калыбына келтирилет документтер. Андан кийин анан баягы адамдар ошо мураскер болуп алгандан кийин ал ошол биздин кагаздын негизинде барганан кийин кызыл китеп алынат. Азыр бул документтерди калыбына келтирүүдө бүт мамлекеттик органдардын баардыгы биргеликте иш алып барышып атат. Адамдардын жеңилдетилген жолуна жардам берип атабыз да. Чоң рахмат. Ошол эле учурда мына жарандар арасында кездешип калат. Ушул агасы көзү тирүү мезгилинде Москвада иштеп ага акчасын берип жүргөн агасына, бирок агасы жол кырсыгынан кайтыш болуп калат. Анан ошол шаарда эки үй бар, ошону бир тууган карындаш ошо бир үйүн ала алабы ушул мураскер болуп? Аны биз биринчиден үй бүлөлүк абалын карашыбыз керек. Ошону айттым го, биринчи кезектеги мураскер катары ошол адамдын бала бакырасы эсептелет, келинчеги эсептелинет. Анан кийин анан ал экинчи кезектеги болуп эсептелинет. Экинчи кезектеги ала албайт деп айта албайм, ала алат, бирок анын өзүнүн гана кичинекей гана долясын ала алат. Бирок анын өзү каалап эле мен бул үйдү ала алам, бул үйдү эмете албайм дегенге мүмкүн эмес. Аны эгерде өзүнүн ошол жерде бул үйгө как-то мен акчаны мен берип жүрдүм эле байкеме, байкем ушул үйдү мен үчүн сатып алды эле деп өзү далилдей ала турган болсо, баягыл талашпай турган болсо эмеге караса болот, бирок анын баардыгы сот аркылуу болуп калат да. Эгерде биринчи кезектеги мураскерлер жок боло турган болсо, анда аны дагы эме кылса болот. Чоң рахмат Кыялы Ишогуловна. Эми ушул бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип атты. Ошондуктан мына ушул мурастуу тууралуу, мыйзам тууралуу дагы телекөрүүчүлөргө кандай маалымат, кандай пикирлерди айтат элеңиз?
Эми бул мыйзамдардын бардыгы негизи мен өзүмдүн мен юрист болуп туруп өзүм ойлойм да мына мыйзамдардын бардыгы ар бирин реттөө өз калыбында өз баягы жол-жолу менен алып берсе бардык адамдардын ыңгайына жасалган адамдардын кызыкчылыгына жасалган да. Эми азыр баардыгыңыздар көрүп атасыздар биринчи очередте санарип болуп атпайбы? Санариптештирип аткан мезгилде ар бир бизге күнүнкүсүн күнүнө адамдар кайрылып атат ошол маселелер боюнча. Ошого мыйзамдан чыкпай эле мыйзамдуу жолун карай берсеңиздер баардыгы иреттүү бүтөт. Баягы өзүнүн мыйзамда каралган эле мөөнөттөрүнө ошол эле талап кылган документтерди алып келсеңиздер эле баардыгы бүтөт. Кайрылууну унутпаңыздар. Кайтыш болгон күндөн баштап 6 ай аралыгында кайрылууну унутпаңыздар. Ошого кайрылыңыздар. Эгерде кандайдыр бир маселелер боло турган болсо, бизде атайын управленияда 7 киши иштеп атат. Юридикалык ар кандай маселелерди чечкенге, ошо жерде консультация бергенге, ошого түз келе берсеңиздер болот. Алар саат 9-дан 6-га чейин ошо жерде отурабыз. Кандай маселе болбосун, юридикалык ар кандай маселелерге кенен кесир кеңештерибизди бергенге, колубуздан келген мыйзамдуу жолдорун көрсөтүп бергенге даярбыз, келе берсин. Айтсаңыз эми ушул көрсөтүүнүн соңунда сиздерге ушул кандай көйгөйлөр менен ушул көбүрөөк кайрылышат дагы анан жарандарда суроо болушу мүмкүн. Сиздерден мына онлайн деле консультация алса болобу? Кайсы тармакта сиздерди издеп тапса болот? Онлайн деп бизде кайрылуулар болбойт. Эми биз ошол аралыкта мен иштеген мына 2-1 ай 1 жылдан ашып калды. Ошол учурда биз мүмкүн болушунча өзүбүздүн дагы атайын автобус каралган. Солидарность, автобус солидарности деп ошол менен Баткендин болгон, Баткен районунун болгон жер-жерлерине жетип адамдарга маңдай тескей отуруп кайрылганга аракет кылып атабыз. Эгерде онлайн деген бизде жок, эгерде керек болсо биз телефондорубузду бере алабыз. Анан бизге көбүнчө кайрылган маселе ошол эле мурас кайрылуу, мурас боюнча үйлөрдүн, жерлердин документтерин кайрылуу жасап берүү, жардам берүү ошолор боюнча. Андан кийинки баягы былтыркы сентябрдагы окуялардан кийин адамдардын көбү документтерин жоготуп албады, документтерин көбү кыйроого учурап калды го, үйлөр менен катар эле ошондогу маселелер боюнча кайрылышып атат. Аларга мүмкүн болушунча жасап бергенге, жок дегенде жол көргөзүп, багыт көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Чоң рахмат, сизге ыраазычылык билдирели. Убактыңызды бөлүп теле көрүүчүлөргө ушул мураскер тууралуу кеңири маалымат бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кадырман теле көрүүчү, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Сиздер УТРК Баткент телеканалында түз эфирде маек программасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн мурас, ошондой эле мураскер болуу укугу, мыйзамдуу мурастоо ушул теманын алкагында кеп кылдык. Ал эми студиябыздын коногу Жусупова Кыял Дүйшөгуловна, Баткен шаарынын мамлекеттик нотариалдык конторасынын мамлекеттик нотариусу бүгүн бизде конокто болду. Келерки берүүдөн амандашканча саламатта калыңыздар. Саламатта туруңуз.